Бишкектеги түтүн кайдан чыгууда? Бишкек бир нече жылдан бери абанын сапаты боюнча дүйнөдөгү эң булганган шаарлардын катарына кирет. Буга эң чоң салымды Бишкектин четиндеги үйлөрдү жылытуу үчүн колдонулган көмүр жана андагы калдыктар, транспорт, жылуулук электр борбору, өнөр жай объектилери, кирпич заводдор, таштанды полигону, карьерлер сыяктуу антропогендик булгоочу заттар кирет. Мындан тышкары булгануунун булагы болуп, шаардын көчөлөрүндөгү чаң жана чаң аралашкан шамал менен келген калдыктар эсептелинет. Жеке сектор Бишкекте аймактык административдик реформаны эске алуу менен 91 турак жай конушу жайгашкан. Бул аймактардын жашоочулары дээрлик үйлөрүн аз калориялуу көмүр менен жылытат. Ал азыраак күйөт, бирок көбүрөөк түтүн чыгарат. Көпчүлүгү ар кандай текстиль калдыктарын жыгат. Себеби алар бекер. Кыш мезгилиндеги түтүндүн концентрациясы дээрлик 40%га жетет. Анткени турак жайларды жылытуу керек. Эски унаалар Борбор шаарда расмий эмес маалыматтар боюнча 750 миңдей унаа бар. Көпчүлүк бөлүгү өз мөөнөтүнөн ашып кеткен жана шаардагы унаалардын 80%-ында катализаторлор орнотулган эмес. Түтүндүн концентрациясына транспорттун салымы жазында 17%дан кышында 30%га чейин кошулат. Шамалдын багыты шаардагы башаламан жайгашкан имараттардан улам Бишкек абаны айланта албай калууда. Ошол себептен булганган аба шаардын үстүндө дымып турат. Курулуш иштеринин натыйжасында пайда болгон жана жолдордо көтөрүлгөн чаңды кошкондо 7%дан 10%га чейин жетүүдө. Бишкек жылуулук электр борбору. Кыш мезгилинде жылуулук электр борборуна күч келтирбөө максатында жылуулук процессиндеги айрым жүктөр буу казандарга жүктөлөт. Мындан улам жептин жана буу казандардын түтүндүн концентрациясына кошкон жалпы салымы 15%га бааланат. И у нас были установлены так называемые скрубера, где-то находятся у нас установки турбовентуры и электрические фильтра. В принципе, работа электрических фильтров состоит в том, что там находятся попеременно коронические осадительные элементы, через которые уходящие дымовые газы проходят и улавливаются мелкие частицы. Өнөр жай ишканалары алар тиешелүүлүгүнө жараша 1 же 2%ды түзөт. Бишкек шаарындагы экологиялык абалды жакшыртууга багытталган чаралар. Көзөмөл муниципалдык инспекция. Бишкек шаардык мэриясына караштуу муниципалдык инспекция ишкердик субъекттердин абанын булганышын текшерүү боюнча иш-чараларды туруктуу рейдтерди өткөрөт. Тыюу салынган заттарды өрттөө фактылары боюнча рейдтер уюштурулуп, мониторинг жүргүзүлүп, анын алкагында мыйзам бузгандарга карата протоколдор түзүлүп, айыппул салынгандыгын маалымдайт. Албетте, бул иштер инспекциянын штаттык бирдигин көбөйтүп, ыйгарым укуктарын кеңейтип, иштөө шарттарын жакшыртуудан улам жүргүзүлүүдө. 2024-жылы Бишкек шаарынын экологиялык абалын жакшыртуу максатында жүргүзүлгөн иштердин алкагында мончолор, сауналар текшерилди. Бишкек шаарынын мэриясынын муниципалдык инспекциясы жана Кыргыз Республикасынын жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлиги менен биргеликте рейдтер уюштурулуп, мончо жана сауналарга мониторинг жүргүзүлүп, анын алкагында мыйзам бузгандарга карата тийиштүү чаралар көрүлдү. Мындан тышкары, дизель май менен жүрүүчү унаалардан чыккан түтүндөгү зыяндуу заттардын ченемин дымомер менен текшерүү боюнча муниципалдык инспекция, милициянын кайгылуу кызматынын башкармалыгы жана Кыргыз Республикасынын жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлиги менен биргеликте рейдтер жүргүзүлдү. Бишкек санитардык полигону. Бишкек шаарынын мэриясы тарабынан өрттүн түтүнү өчүрүлүп, калдыктарды күйгүзүүнүн негизинде электр энергиясын өндүрүү боюнча кызматташуу жөнүндө инвестор менен келишим түзүлгөн. Биринчи этапта завод күнүнө 1000 тонна таштанды иштетип, күн сайын 460 мегаватт, жылына 180 000 мегаватт электр энергиясын иштеп чыгат. Келечекте суткасына 3000 тоннага чейин таштандыларды утилизациялоо менен ишкананын кубаттуулугун көбөйтүү пландалууда. Газдаштыруу. Газпром Кыргызстан жоопкерчилиги чектелген коомунун маалыматына ылайык, Бишкек шаарынын конуштарындагы 130 миңге жакын жеке турак жайлардын 43 миңден ашыгы, башкача айтканда 39% газдаштырылган. Ал эми 2024-жылдын 1-январынан тартып 1-декабрына чейин 13 миңден ашык абонент газдаштырылды. Бишкек жылуулук энерго муниципалдык ишканасынын от казандарын модернизациялоо. Бүгүнкү күндө 19 от казан көмүрдөн жаратылыш газына жана 3 от казан электр энергиясына өткөрүлдү. АТРдин алкагында дагы 29 от казан Бишкек жылуулук энерго муниципалдык ишканасынын балансына кабыл алынды. Мындан тышкары Циндао шаарынын мэриясындагы өнөктөштөр менен түзүлгөн келишимдерге ылайык, Жал муниципалдык аймактык башкармалыгында мектепке чейинки балдар мекемесинде заманбап көмүр от казандары орнотулду. Аталган казандар колдонууга киргизилгенден кийин текшерүүлөрдүн көрсөткүчтөрү боюнча акыркы стандарттардын талаптарына жооп берген. Котел работает, ребята говорят, успешно. Содержание
миллиграмм на метр кубический. Сейчас вот где мы стоим, показывает 466. Около дымовой труды показатель вот замеряли 427 миллиграмм на метр кубический. То есть даже около трубы содержание вредных веществ меньше. Бишкек жылуу электр борбору муниципалдык ишканасында энергетикалык казандардан чыккан түтүн газдарын тазалоо үчүн нымдуу гүл тоскучтар жана электр чапкылар орнотулган. Тазалоочу курулмалар ар бир казан агрегат үчүн жекече иштелип чыккан жана жабдуулар өз функцияларын максималдуу аткара тургандай кылып түзүлгөн. Жабдуулардын иштешине туруктуу өндүрүштүк көзөмөл жана сыноолор жүргүзүлөт. Транспорт. Биздин шаарыбыздын жолдору эң көп дегенде 350 000 автоунаага ылайыкталган. Ал эми Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетине караштуу транспорт каражаттарын жана айдоочулук курамдык каттоо боюнча мамлекеттик агенттигинин маалыматы боюнча Бишкек шаарында 420 000ден ашуун автоунаа катталган. Ал эми Бишкек шаарынын ички иштер боюнча башкы башкармалыгынын маалыматы боюнча башка облустардан келген автоунаалар менен бул көрсөткүч 750 000ден ашат. Бул сандар абалды ачык көрсөтүп турат. Мурда көпчүлүк коомдук транспорттун өзгөчө кичи автобустардын иштешине нааразы болушчу. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун колдоосу менен Борбор шаарга республикалык бюджеттен 1000 бирдик автобус сатып алуу үчүн каражат бөлүнгөн. Бүгүнкү күндө жаңы ыңгайлуу коомдук транспорт келгенден бери дизель менен жүргөн агичи автобустарды толугу менен шаардан чыгарылды. Бүгүнкү күндө Борбор калаабызда экологиялык отун менен жүргөн 1292 автобус жөө жүргүнчүлөрдү тейлейт. Катализаторлор. Бишкекте автоунаалардын катализаторлорун сатып алуу абдан пайдалуу бизнеске айланды. Аларды кайра сатуу үчүн машиналардан чыгарып жатышат. Катализаторлордо дүйнөлүк рынокто жогорку мааниге ээ платина, палладий жана родий сыяктуу баалуу металлдар бар. Бул металлдарды кайра сатып алуучуларга жакшы киреше алып келет. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети кабыл алган чектөөлөргө карабастан катализаторлорду сатып алуу гүлдөп жатат. Борбордун атмосфералык абасынын абалын жакшыртууга багытталган иш-чаралардын бири Бишкек шаарынын мэриясы тарабынан катализатор сатуучу пункттарды ачууну пландоо. Аталган жайларда түтүндү чыпкалай турган жабдык базар баасынан 3 эсе арзан болот. Все, мынакей, после түтүн да жок, газ да жок. Газ депсеңиз, мына вообще эчтеке жок. Бул долбоор Исхак Разаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин адистери менен биргеликте иштелүүдө. Быйыл Бишкек шаарынын мэриясы 1 миллиард сом өлчөмүндөгү каражат бөлүп, ага коммуналдык техника сатып алынды. Ошондой эле буга чейин кыш мезгилинде жолго сөйүлгөн кум менен инерттүү материалдардын ордуна туз сатып алынды. Анткени жазында инерттүү материалдар менен калган кумдардын бардыгы тең чаң болуп абага көтөрүлөт. Мындан тышкары жол жээгиндеги газондун деңгээли төмөндөштүрүлүп, ылайдын тазаланышына ыңгайлаштырылды.